Ассалому алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, кудайга. Машалла, сиз дагы бизге дарыланып келип жүрөсүз, балаңызды алып келатасыз. Балаңыз азыр канчада? 12де. 12десиңби? Машалла. Буга чейин эмне болуп кыйналчу эле? Азыр акыбал кандай, бир сиз айтып берсеңиз. Буга чейин 2014-жылы эме, мартта кармаган. Эпилепсиясы? Эпилепсия. Биз аны билген эмес да вообще. Ошондон кийин 6 айдан кийин кармады. Кийин уже аралыктары бир ай болду, бир жума болду, кийин уже күнү бир күндөн болуп калып атат аралыктар. Күчөп калган, э? Күчөп калды да. Анан Азыр демге алып келип атасыз. Азыр сизге келгенден бери, кудайга шүгүр, жакшы. Кармаган? Кармаган жок, жакшы. Күнүгө Уйкусу дагы жакшы уктап, жакшы. эртең менен жакшы. Уйкусу дагы жакшы. Туз май суу колдонуп атасыңар? Колдонуп атабыз, кудайга шүгүр, жакшы. Машалла. Жакшы. Демек, кудай буюрса, акырындык менен Алла Таалам өзүнүн ыйык аят шыпааттары тийип атат. Акырын акырындык менен жакшы болуш аста аста деп коет го. Акырындык менен жакшы болот, кудай буюрса. Демек, шыпаат таап атасыздар. Алла Таалам, иншаллах, мындан дагы дагы шыпа берсин. Толугу менен айыктырып, анан, иншалла, балаңызды жөнөтөбүз. Ага чейин күнүгө лечение кылып дарылайбыз. Макулбу, иншалла? Алла шыпа берсин. Рахмат.